бирок жолун таппай атат, чечилбей атат. Эмне кылыш керек? Бунун жолу бир. Бул деген биякта бир гана чындык жол, конституцияда жазылганда. Азыркы учурда бизде бир да координационный совет легитимдүү орган болуп эсептелинбейт. Андай орган эч кандай мыйзамда же конституцияда жазылган эмес. Эң негизги ушу саясий кырдаалда кайта талак, укуктук талак алып келүүнүн жолу бул 6-чакырылыштын жогорку кеңеши. Ошо жогорку кеңеш өзүнүн күтүүсүз жыйымын чакырып, жаңы ошо өкмөттү түзүшү керек жана премьер-министрди да. Көчөкө ошо Садыр Жапаровду өкмөт премьер-министрге койгондугу бул толугу одоно бузуу болуп эсептелинет. Анткени ал жерде кворум барбы жокту биз билбейбиз. Бардык ошо регламентте жазылган мыйзамдын процедуралык жагынан дагы бузуулар болгон. Бүгүн Тилек Токтогазиев өзүн премьер-министрим деп жатат. Бул дагы толугу легитимсиз эмес. Азыркы учурда Садыр Жапаров дагы, Тилек Токтогазиев дагы легитимдүү премьер-министр болуп эсептелинбейт. Эң негизги легитимдик орган бул жогорку кеңеш. Ошо жогорку кеңештин арты менен биз ушул кырдаалды кайта укуктук талакка алып келишибиз керек. Жогорку кеңеш азыркы учурда эң чоң тарыхый миссиясы бар. Бул жаңы өкмөттү түзүп, мен ойлойм азыркы учурда президент өзү ооба легитимдүү болуп эсептелинет, бирок менин оюмча азыр моралдык укугу жок президент болуп калууга. Бул жерде эки гана жол, өзү ыйгарым укуктарын добровольно тапшырып кетиш керек, же болбосо парламент президентке импичмент жарыялашы керек. Ошондон кийин ал импичмент жарыяланса, анда биздин төрага президенттин ыйгарым укуктарын временно исполняющий болуп калат. Анан ошол спикер жаңы парламент келмейинче ошо шайлоонун бардыгын ачык айкын түрдө ачышы керек да. Дагы бирдемен айтып кетким келет. Азыр бүгүн ООНдун генеральный секретары Антонио Гутерриш Кыргызстанга сунуш берди. Биз ООН бардык жолдору менен силерге көмөктөшүүгө же болбосо медиация кылууга жардам беребиз деп. Мен ойлойм бул жерде толугу менен биз ошо сунушту кабыл алышыбыз керек. Бул дагы азыр эгерде президент дагы жогорку кеңеш дагы чынында кыргыз мамлекетин ойлосо, биздин келечегибизди ойлосо, ошо сунушту кабыл алып, ООНдун жардамы менен азыркы кырдаалды дагы чечиши бул экинчи жол деп эсептейм. Мына парламент чогулушу керек деп коет. Ооба. Эки маселе чыгып атат. Парламенттин мөөнөтү аяктаган дегенди айтып атышат бирөөлөр. Бул бир критерий. Экинчиси чогултуш керек деген менен аларды 120-сын чогулта турган күч жок болуп атат. Жарымы чогулса чогулбаса жок болуп жатат. Эгер алар да чогулбой койсо эмне болот? Анда чогулбай койсо, анда биз бул эмнени айтат? Алар өзүнүн түздөн түз конституциялык укуктарын жана ыйгарым укуктарын аткара албай жатат. Эгерде алар аны аткара албай жатса, анда биз ошо ООНдун тарабынан, ООНдун жардамы менен талакка өтүшүбүз керек. Башка жол жок. Координационный совет азыркы учурда бул деген мыйзамдуу орган болуп эсептелинбейт. Эч ким бул жерде азыр легитимдүү эмес. Эгерде биз ошо Садыр Жапаровдун, Тилек Токтогазиевдин жолуна түшсөк, анда биз күн сайын жаңы премьер-министр менен жашап калабыз. Мамлекетти жоготобуз биз. Парламент шайлоонун жыйынтыгы жокко чыкты. Эми мындай болгон да бул 6-чакырылыш жаңы парламент келгенге чейин легитимдүү болобу? Азыр деген парламент жаңы чакырылыштын депутаттары келмейинче легитимдүү парламент болуп кала берет конституция боюнча.